Буттар birigip турат. Дем тартабыз, көп чойлбайбыз. Дем чыгарабыз. Оң буттарга алып кетебиз. Дем тартабыз. Sol буттарга алып кетебиз. Дем чыгарабыз. Дем тартабыз. Дем чыгарабыз. Оң бутты алдыга алып келебиз. Дем тартабыз. Sol бутты алып келебиз. Дем чыгарабыз. Дем тартабыз. Дем чыгарабыз. Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр. Биз бүгүн элдин ден соолугуна, айымдардын ден соолугуна кам көргөн Урият эже тууралуу көрсөтүү даярдаmakчыбыз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Урият эже, биз бүгүн көрсөтүүнү бир өзгөчөрөөк кылып тартайлы деп чечтик да. Себеби биздин көрсөтүү спорт майданы ошол жетишкен ийгиликтерди, машыгууларын тартабыз көбүнчө. Бүгүн сиз менен ден соолукка пайдалуу бир ошол спорт тууралуу сөз кылалы деп чечтик. Алгач өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз, качан келип калдыңыз эле бул спортко? Өзүңүз кайсыл жактын кызы болобуз? Ошолдон баштасак. Ассаламу алейкум теле көрүүчүлөр. Ассаламу алейкум жокпар, кандай? Бул йога тайзи ушу федерациясына мен келгениме 6 жылдын жүзү болуп атат. Мен аябай катуу ооруп келгем өзү негизи. Гипертония высокого риска, еще 9 мм грыжа, ушундай катуу ооруп келгем да. Такыр мындай көнүгүүлөрдү жасаш жөнүндө менин оюмда да жок болчу да. Анан ушул Нурасан Бакиров Арзыбаевич, ушу федерациясынын вице-президенти Кыргызстан боюнча, ошол агайдын колуна түшүп калганыма аябай бактылуу сезем өзүмдү. Ошол агайга барып, денени кандай алып жүрүү керек, оору кайдан келет, кандай болгондо адам ооруп калат, ошого окшогон аябай сонун нерселерди үйрөтүп бизге. Анан дене көнүгүүлөрүн жасамайынча, дененин үстүнөн адам иштемейинче эч качан ден соолугу чың болбошуна көзүм жетти да. Өзүн-өзү адам өзүн-өзү кам көрүш керек экен, эч качан сырттан эч кандай дарылоо жок экендигине көзүм тыкыр жетти да. Себеби адамда үч нерседен адам ооруп калышы мүмкүн да. Биринчи себеби структура дейт, омуртка бузулганда, биохимия, адамдын жеген ичкендери туура эмес тамактануудан ооруп калышы мүмкүн. Анан эң негизги ушул экөөнүн да эң негиздүү болгон бир себеп бар. Ал адамдын психологиясы да, аң сезими психологиясы жабыркаганда адам ар кандай ооруларга кабылышып кеткен да. Анан ошолор аркылуу дене катый баштайт экен да, омурткалар катый баштайт экен. Ошол аң сезим бузулгандан да денем бузулушка келет экен. Мен чындап ушуга өтө, мен 4 жылдан бери инструктор болуп иштейм. Ушуга чындап ынандым да, себеби адам аябай капа боло берген, кыжырлана берген, ачуулана берген адамда нервтер жабылып калат экен да, дене кан тамырындагы айланыш ал жерде суроо жаратып коет да. Мына ошол себептен дене катый баштайт. Остеохондроз ооруларын, омурткалардын грыжа ооруларын биз эч качан ошол нерсеге такабайбыз да, жөнөкөй жүргөндө. Чындыгында ошол адамдын психологиясынын неуравновешен тең салмакта болбогондон оору келип чыгат. Анан дагы бир негизги себеп адамда тайзи эмнени үйрөтөт? Тайзи карама каршы күчтөрдүн тең салмактуулугу деп атат да. Демек денедеги жылуулук менен муздак менен ысык тең салмактуулуктан чыгып кеткенде денеде оорулар пайда болот экен да. Тайзичандын биринчи максаты ошо денедеги тең салмактуулукту калыбына келтирүү. Йоганын дагы биринчи ушу багытталган жери денедеги тең салмактуулукту ордуна келтирүү, калыбына келтирүү. Сиз кайсыл боюнча сабак бересиз? Тайзи боюнча? Мен азыр экөө менен тең сабак беребиз. 3 күн тайзи сабагын өтөбүз. Тайзичандан сабак берем, 2 күн йога көнүгүүлөрүн жасатабыз. Себеби тайзичан көнүгүүлөрүндө адам өзүн бош алып, денени бошотуп, аябай жумшак көнүгүүлөр аткарылат. Йога көнүгүүлөрүндө бир аз денени чоюп, катуураак кылып, булчуңдарга иштөөгө туура келет да. Анан кыйшайып калган сколиоз, кифоз деген омуртканын грыжа ооруларында ушу денени сөзсүз чоюш керек болот да. Чоюш керек. Кээ бир ротация болуп кеткен, оору алмашып калган омурткалардын алып барууга туура келет да. Ошондо йога көнүгүүлөрү керекке жарайт. Йога көнүгүүлөрү иштейт. Азыр сиз ошол ооруларга каршы көнүгүүлөрдү сабакта өтөсүз да? Ооба, сабактын бардык биздики
ден соолукту чыңдоочу көнүгүүлөр да. Бардык көнүгүүлөр ден соолукту чыңдоого багытталган көнүгүүлөр. Уриятеже жөнүндө сүйлөй турган болсом, бул өзү биринчи мага келгенде ошодан 6 жыл мурун 2016 жылдары болуш керек. Ошол 2016 жылдары келип өтө катуу ооруп келген да. Бир 5-6 оорусун айтып келген. Давлениясы жогору эле, остеохондроз, крыжа, остеопороз, анан семиздик, ушуга окшогон бир көп оорусу менен келген да. Анан өзү базарда иштейт эле. Ушу жерге келип, өзү жанагы давлениясы жогору адамдар башын ылдый кылса эле давлениясы көтөрүлүп кетет да. Мисалы үчүн йогада ошол давленияны көтөрө турган көнүгүүлөр бар да. Давлениясы жогору адамдар жасабаш керек деген көнүгүүлөр бар. А бирок уриятеже тике туруп, түз турган көнүгүүлөрдү да жасай албай давлениясы көтөрүлүп кетет эле биринчи келгенде. Анан уриятежеге айттым мен, уриятеже, сиз массаж алсаңыз жакшы болот эле, массаж алсаңыз тезирээк сакаят элеңиз десем, 1-2 күн унабай жүрдү. Анан кийин баягы кыйналып кеткенден алайын деп анан алып массаж. Ошол 3-чү курс массаждан кийин бизде жана Медер Бишкек деген агайыбыздан үйрөнүп келген точечный массаж, жана император Каган массажы деген массажыбыз бар да. Ошол массаж жасап, анан 3-чү массаждан кийин анан давлениянын дарысын ичкенди токтоткон уриятеже. Анан ошол боюнча көнүгүүлөрдү да жакшы жасап кетти. Өзү Төлөйкөндө жашайт да, ипподромдун жанында жашайт. Ошол жерден мен уриятежеге ушунчалык баа бергенмин, же бул өзү көп жерге көрүнө берип тагыр иланчы болбогондон ошол жерге келип, ушул жерден бир аз сакайгандан кийин же ошол немеге келдиби билбейм, аябай эриптүү аял эле. Саар менен маршрут каттабай Төлөйкөндөнчү көрүнгөн машинага кол көтөрүп тосуп ушинтип келет эле да. Анан бир күн анан жанагы мал базары болгон күндөр анан бир портер класс кол көтөрүптүр да уриятеже. Кол көтөрсө анан ошо портердин шофёру айтып коетмиш да, мал жүктөп келатат да. Эми дейт, алдыда место жок болсо уриятеже аркага чыга белеңиз десе, чыгат элем дептир да. Мен залга сөзсүз түрдө барышым керек, залдан калбашым керек. Залга барыш үчүн мен үстүгө малымдын арасында да чыгышка макулмун деп бир уриятеже айтып бир күлдүрдү эле да. Менде суроо болуп атат да, сиз ошол 6 жыл болуптур келгениңизге. Келгенде ооруп келдим деп атпайсызбы? Ооба. Кандай ошо чоң айырма канча убакытта билинди сизге анда? Магачы бул оорун чындап катуу ооруп келдим да, давление такыр түшпөй койду, 200дөн өтө высокий болгон да. Мен бир 4 ай машыкканга чейин агай катуу көнүгүүлөргө уруксат берген жок да, устазым. Анан акырындап жумшак көнүгүүлөрдү жасатып отуруп, анан йогага киргизди да. Андан кийин дагы бул жерде баса белгилей кете турган нерсе бар. Император Каган массажы бар. Ушул Тайзи Сюанды жетектеп жүргөн ошо Нурасан Бакиров жасайт. Мени көнүгүүнү жасатканча эле ошол император Каган массажын жасап атты да. Император Каган массажын 3 жолу алгандан кийин менде такыр дарыга болгон муктаждык жоголду. Болбосо мен 100% айта аласыз да телекөрүүчүлөргө? Мен 100% айта алам. 100% гипертония высокого риска, өтө ушул давлениядан, анан грыжа бардык эле оорулардан 100% сакайып кетсе болот. Бирок бул жерде но деген жер бар да, эмнеси бар? Ошол адам чын дити менен туура машыгыш керек. Ошо берилип иштеш керек. Ошон үчүн ошондой болгондо мен мисалы үчүн азыр мына машыктырып атпайм азыр. Бул көрдүң го, жана өтө татаал көнүгүүлөрдүн үстүнө иштеп атабыз, бирок жеңил эле аткарып коем да. Себеби мен ойлойм 120-80 давление өтө нормальный давление да, көтөрүлбөйт, азыр дары ичпейм, дарыга муктаждык жок. Анан дагы бир ушул жерде белгилеп кете турган нерсе, адамдарга бизге келет да, ооруп келгендердин ичинде бардыгына эле тегиз эле кайрылып кетет эле. Суу, кан жашооңдун дарыясы болуп аткандан кийин, канды агыза турган негизги суюктук бул суу да. Суу ичпей коюшат да. Денеге сууну бербей коюшат дагы, анан кан коюлуп кете берет экен да. Демек сууну эркек кишиде кадимкидей эле суу жылытып алып ичсе болот. 3,5 литрден расход эркек кишиде, аял кишиде 2,5 литр расход болуп турат экен да. Күндө биз кетирбедик дегенде. Ошол нерсени толуктап турушубуз керек экен да. Сууну анан мына көнүгүү жасаган учурда айрыкча сөзсүз суу көп кетет да денеде, тердейсиң, ошо сууну толуктап туруш керек экен. Ушул анан көнүгүүлөр учунда эң негизги көнүгүүлөр бул ошо денени жумшак кармап туруп иштеш керек да, ушундай көнүгүүлөр.
Башында Уриатежеге чейин да башка тренер келип жүрдү эле жана ордуна бир айдай. Анда жөн эле жүргөн экенбиз да, кийин Уриатеже келгенден кийин чыныгы көнүгүүлөр жасап баштадык. Эже аябай талапты күчтүү коет. Ар бир муунубузга чейин ошол кыймылдаганын карап турат. Көнүгүү так аткарылбаса, эже аябай ачууланып, ошону так аткарганга чейин аткартат кайрталап. 6 айдан бери жакшы, Кудайга шүгүр, ден соолук үчүн келдик эле. Жакшы өзгөрүүлөр болду. Албетте эженин ишине, эженин өткөн сабактарына канаттанабыз, ыраазыбыз. Күндөн күнгө келген залга келип аткан, ушул йога тайцка келип аткан аялдардын саны көбөйүп атат. Шунчалык ошол баа бергенмин. Нурият эже кийин анан базарда иштеп жүргөн мезгилде мен айттым, базарыңызды жабыңыз эже дедим. Базардан бир жагынан ошо соода болобу, болбойбу деп кыжалат болосуз, нервиштетесиз. Ошонун өзү дагы оорудан сакайышыңызга тоскоол болот. Сиздин азыркы ооруларыңыз денени уктатпай турган, денени ойгото турган, ойготууну талап кыла турган оорулар экен. Сиз мына давление дагы бир отура бергенден көтөрүлүп кетет. Грыжа дагы ошол дене уктаган сайын, дене бир жерде отуруп кыймылсыз отурган сайын, кыжалат болгон сайын меридиандар жабылат дагы, анан грыжа өсүп кетет эже. Анан ошондой десем, анан Уриат эже мени тилиме алып анан базарын жапты. Базарын жаап, бир сатуучу коюп, өзү чыкпай калды. Мен анда кантип акча табам агай? Мен ошол базар менен акча табам да деди эле. Акчаны табасыз Уриат эже дедим. Бир инструкторлук курс бар. Сиз ошону окуйсуз дагы. Анан мага окшоп тренер болосуз. Тренер болуп, анан элдерди маштырып, ошону менен эле пул таба бересиз Уриат эже деп. Анан биринчи ошо инструкторлукту окугандан кийин анан муну жанагы кошуналарына сабак өткөнгө уруксат бердим. Кошуналарыңыздан башта деп, жана кошуналар эми колунан чыгарып берип, анан кичине акча таба баштады. Анан өзүнүн ден соолугун сооп да табат кошуналарына маштырып. Ошентип жүргөнөн мына бул неме жакта неме бар. Ошо мады тарапта жанагы ошол больницадагыларда чакырып, ошо жерде кыз иштейт экен, анан ошо жерге чакырып, анан ошо жерге иштеди. Анан кийин өзүнчө зал ачып эле иштейин агай дегенден анан мына филармониянын жанында бир залды алып берип, анан ошо жерден бир маал машыктырып жүрдү. Анан кийин Мамакеевде сабак берип жүрдүм эле, анан кийин Уриат эже ошо Төлөйкөмдөн да Уриат эжеге жакыныраак экен, ошо Уриат эжелер бар сабак анан аны берип, анан Уриат эже уже тынымсыз болуп калды, тынмай калды. Азыркы мезгилде дагы ошол жанагы Асылзат айымдар дегенби бир коом бар экен, ошол жерде аялдарды маштырып атат. Ошол жерде бир 2 группаны маштырып атат. Андан чыгып жана 51-чи мектеп, жана Актилекте жайгашканда бир мектеп бар, ошол жерде барып мугалимдерге сабак өтүп атат. Андан чыгып немеге барат? Мамакеевке барат. Ал ошол жанагы залдарга барганга чейин эртең менен туруп, саат 5-те туруп алып онлайн сабагында өтөт да. Бүгүнкү сабагыбыз ушу тайци сабагы. Буттарды ийинден кеңдигинче ачабыз. Буттарды ийинден кеңдигинче ачабыз. Буттар параллельный турсун. Денени буттан өйдөп бошотуп чыгабыз. Буттар ийинден кеңдигинче, буттар параллельный. Буттарды бошотобуз. Жамбаш бир аз тартылат, иш бир аз тартылат. Колтукту ачабыз, колдон бош турат. Тиш бири-бирине тийип турат, телестин таңдайга жумшак тийип турат. Көздү акыры жумабыз. Төөдөн баштап бутун ушуна чейин денени бир сире бошотуп чыгабыз, айрыкча башты. Шогун жасайбыз. Шогун бул жиноочу, реттөөчү. Басымын
Deni çıkarıp şu energemeyi yine julup çağırız. Kendiktin aslında цехайга чейин алып Бул ден соолукту чыңдоого быйылкы жылдан тартып буга чейин дагы өзүбүздүн ден соолукту чыңдоого ушул жалпы мугалимдер жааматы сүйлөшүп жашынакай урят эжекебиз келип бизге жашынакай денебизди чыңдоо ден соолукка пайдалуу 3 күн тайзи 2 күн йога сабактарын өтүп атат. Мугалимдер жааматы ушул каалоочулардын баардыгы катышып атабыз. Бүгүнкү күндө биздин урят эжекебиздин өтө мыкты, кесипкөй, адамгерчилиги бийик, боорукер, адамдын ар бир мүнөзүнө жараша ушул ден соолукту чыңдоого жардамдар көрсөтүп, өзүнүн көнүгүүлөрүн жасап атат. Биз чоң рахматыбызды айтабыз жалпы жааматтын атынан, өзүмдүн атыман. Бүгүнкү күндө убактысын бөлүп, мугалимдер жааматына ушул келип, сонун ушул көнүгүүлөрдү жасап атат. Жыйынтык Кудайга шүгүр, биз мугалимдер жааматы ушул мектепте эртең менен баштап кечке чейин болобуз. Ушул биздин убактыбыз жок. Ден соолукту чыңдаганга бир күндө барып көнүгүү жасачу эмес элек. Азыр Кудайга шүгүр, ушул туура тамактанууну үйрөндүк. Ошол эле мезгилде көнүгүүнү мыкты жасап, ушул бели баштарыбыз, моюндарыбыз, омурткаларыбыз кенен дем алып, кандай дем алыш керек, кандай тамактаныш керек, көнүгүүнү кайсыл мезгилде жасаш керек. Ошол жыйынтыгында аябай сонун ден соолугубуз чыңдалып, мыкты эс алып калдык. Азыр биз мына цигун массаж жасап атабыз. Цигун массаждын бири, эң негизги массаждардын бири бул пахлофония путем открывания меридианов. Же болбосо чапкылоо жолу менен денедеги меридиандарды ачуу, 12 меридиан бар, ошону ачуу жолу. Бул көнүгүүлөрчү эч кандай бир жерди атайын шарттуу талап кылбайт. Кайсы жерде болсо деле, иш ордунда болсо деле, даже көчөдө болсо деле жасай бере турган нерселер. Кытайда чыгыш медицинасында пахлофония же болбосо чапкылоо жолуна аябай көп көңүл бөлүнөт да. Мына боздук менен, аба менен, денени чапкылоо менен денедеги кысылып калган каналдарды ачса болот да. Ушул пахлофония меридианов, пахлофония путем открывания меридианов деген массаждын түрү менен аябай көп массаждар негизделген да Кытайдачы. Ошол эле азыр Фоховдун аппараты деп көп аппараттар чыгып атпайбы? Ошол аппараттар деле теориясы ушуга келип такалат да. Келип 12 меридианды ачып берди. Мына тайзиде караңыздар. Бул жерде ян каналы кетип атпайбы? Катуу канал, жылуулук ташуучу канал бул жер. Мына. Муздак ташуучу канал ин каналы. Мына жумшак жагда ин деп айтылат. Бул жакта арка жакта катуу жактардын баары ян канал. Ушундай кылып туруп денедеги тыгылып калган, бузулуп калган, катып калган жерлерди ачса болот да. Эми иштен баштап ылдый көздөй түшүп кетебиз. Жакшы эс алып атасыздарбы? Ооба, жакшы. Эс алып жакшы. Бул курортко келгенден кийин биринчи дене көнүгүүлөрүн жасаш керек. Таза абага чыгып эс алыш керек. Мына мамакей аябай чындап курорттун зонада. Күндө эртең менен кечинде таза абада чыгып, эс алып, басып, жөө басып, дыхательный көнүгүүлөр жасап, мен үйрөткөн көнүгүүлөр жасаңыздар. Денени сакайтуунун бирден бир жолу, бир гана жолу бар да. Биз дейт, ооруларды эмес дейт, оорудан жабыркаган адамдарды дарылашыбыз керек. Демек сен ооруну эске албашың керек да. Сен биринчи эмне себептен ооруп калдым? Өзүм эмне тамак жедим? Боюмду кандай алып жүрдүм? Денем үчүн эмнени жасадым? Деген суроо дайыма ар бир адамда болуш керек да. Эгерде ушул суроо ар бир адамда бар болгон болсо, анда ушул адам сакаят да. Айыгат ушул адамчы. Мен деле ошол Мамакеев курортуна ден соолугумду чыңдайын деп эс алайын деп келдим. Үрият кызыбыз келип күнүнө саат 5-те физзарядка өтүп атат. Ошол физзарядкага тынбай катышууга аракет кылып атабыз. Жакшы эми, өзүбүздү жеңил сезип,
Бай ооруган буттарыбыз кыйла өзүнө келгендей болуп, 2-3 этаждарга жакынашып калдык эми. Негизи физзарядка керек экен ар бир адамга. Ушу дайым ушуну үй барганда дагы аткарып жүрсөк жакшы болмок. Эми ушу аракет кылабыз дайым ушу физзарядка менен занимация кылып жүргөнгө. Ооба, Үрият кызыбыз аябай спортко кызыккан, өзүнүн ишине өтө берилген, так аткарган. Ушу бардыгыбызга ушул физзарядканы так аткарууга аракет кылып, өз күчүн жумшап атат эми. Биз да болушунча ушул Үрияттын айткандары так аткарууга аракет кылып атабыз. Негизи жыйынтыгы жакшы. Уриятчы, мына биз ушул съемканы баштагандан бери көп жерлерге бардык да. Ал жака бардык, бул жака бардык. Мен ушул съемканы бүткүчө эле уже чарчап калдым. Сиз күндө ушундай иштейсизби? Мен күндө ушундай иштейм. Бирок мен чарчаган жокмун. Чарчабадыңызбы? Мен аз сабакка түшүм керек дагы. Дагы. Дагы уланып, сөйөк сабак. Бул эмне кылыш керек? Мында энергия көп болуш үчүн. Сизде мындай энергияңыз көп экен да? Ушул энергияны көп болуш үчүн дене көнүгүүлөрүн жасаш керек. Анан ушу биринчи жолу Кыргызстанда биринчи жолу десем болот, ушу Мамакеев санаториясына традициянын боюнча цигун көнүгүүлөрүн аткаруу боюнча ушул жака киргизген да. Ушул жерде аткарылат. Цигун көнүгүүлөрү Ц бул энергия, гун, жино. Адам өзүнө энергияны топтоо. Мисалы үчүн көнүгүү аткарууда адамдар чарчап калып атпайбы? Эмне себептен? Себеби көнүгүү, каттык көнүгүүлөр жасалат дагы чарчап калат. Цигун көнүгүүлөрдүндө адам денесин бош коюп алып, жаш өзгөчөлүгүн каралбайт бул жерде. Акыл сезими киргенден баштап мына эжелер 86-га чыккан эжелер деле машыга берсе болот да. 86 боло берет. Ошолор деле күчтүү болуп калат. Себеби энергияны жыйнайсың да, ошо энергияны жыйноонун үстүнөн иштейсиң. Кубат аласың, кайра көнүгүү жасаудан кубат аласың. Ушу тайзи көнүгүүлөрүнүн, тайзинин дүйнөгө ушу чар тарапка жайылып кеткен бирден бир секрети ушул да, энергияны жыйноо менен көнүгүүлөрдү жасайсың. Башка көнүгүүлөрдү сен айткандай чарчап каласың да, 2-3 көнүгүү жасаганда уже чарчап каласың. Бул жерде дем алып, дем чыгарылуучу дыхательный деп коет, ошол көнүгүүлөр көп жасалат да. Allah'a min gerek şükür. Şu ejeňerde, Üriýat ejeňerde. Başında aýaga orup kıynalıp, dawelenesi çygyp, gyrjasy çygyp, bansaga japçyk akır şu azyk şu öner menen жүргөн trenirovka algan Nur Hasan degen agayına barıp jolugup kalgan. Oşondan başlap oğursundan da aytkanda bir jarym жылдан kutuldum da men oşodan beri oşo meni zaнимайсыбызда так тоскоолдук кылбаң болман келсе мүмкүнчүлүк болсунча жардам берем, айтканын кылабыз. Машина менен 1-2 жыл ташып жүрдүм тренировкасына. Андан кийин өзү жакшы болуп калгандан кийин кыйналып кысталбасын деп өзүнчө бир машина алып бердим. Тренировкасына барат, өзү тренировка кылат. Оор деген унтук да ошо тренировка болгондон беричи. Бул бир гана тренировкасы азыр балдарды үйрөткөн эмес, ошо өзүнүн ден соолугун оңдоп турган бирөөлөргө үйрөтүп алган. Мен аябай чоң кубанычтамын. Базарда отуруп соода кылчу эле. Мен айттым, бала чака чоңойду, давай токтотолу. Ысыгына күйүп, сууна түшүп, кичине чөнтөк акча түшкөн менен кызыкканын жүрө бергени менен ден соолугуң болбой кетет. Андан көрө башка тирилик кылалы. Мүмкүн болсо сен ошо жанагы үйдөн алгансың, сен ошо менен тренировка кыл да базарды ташта деп мен өзүм колдоо көрсөткөм. Көлгө мастери Кыргызстанга ушу тайзи карате аппаратын таркаткан ким эле? Макен агайыбыз келип, ушулардын семинарды өткөзүп кичине тренировка болуп кетти. Ошого барганга билет алды эле, билет лито болуп калгандан кийин өзүн жалгыз салып алып, ошо агайына жеткизип апарып келдим менчи. Спорттон ошо немелерден калып калбасын деп, ошо көмөк берген ушунчалык эле болор деген. Жалгыз машинага салып алып апарып көрсөтүп, ошо жерге семинарына катыштырып карап келдим да. Анан өзүм да ошо жана айтканда ошо спорт дегенде кичине мен кызыгам, мен бир нерсеге чебер болбосом да
sport jagынан özü barmın da kişine. Anan da özüm men de ayarım maktanıp ketedi, men de özüm jönündө maktanıp ketsem je bir jolluş menen bolsa Covid menen iş jolu ordum mençi. Men oşo trenirovkanın arkasından basıp ötümtken arasını üçöndө teң жеңдим oşoydu. Oşonun arkasından azыр aябай жакшы сезем өзүмчө. Ошон үчүн мен дайым ушу байычем спорт дегенде кызыгып просто поддержка отурум. Не только байычем, бала чакабыздын баарын үндөп жүрөм менчи. Тайзы болобу, башка болобу кандай болсо да спорт жакка көбүрөөк кызыккыла депчи.